Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Мына бүгүн Meat and Fish ресторанында жашылдандыруу жана көрктөндүрүү чарбасында эмгектенген 45 байке эжелерибизге ифтар берип отурабыз. Ал эми буга демөөрчүлүк кылган Meat and Fish ресторанынын жетекчилигине терең ыраазычылык билдиребиз. Иштери дагы албан албан ийгиликтүү болсун, элге жерге кызмат кылган кафе ресторандардын катарын толуктап жүрө берсин. Намысын бийик сактаган эл. Табышымды тыңдап, жүрөктө кадырын туюп барктанам мен. Өчпөй жылытсын кайратыңдан. Чоң рахмат. Алла Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, кош келипсиздер. Таштайсың.